Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Селкинчек долбоорунда жаңы сезон. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Кутмандуу күнүңүздөр менен, Санжыра радиосунун угармандары жана экран аркылуу бизди көрүп жаткан көрөрмандар! Сиздер менен кайрадан жаңы күндө жүз көрүшүп, амандашып жатканыма кубанычтамын. Бүгүн сиздин кызматыңызда 1,5 саат аралыгында Жумагүл Замирбек кызы болсом. Селкинчек долбоору бүгүн 39- айлампасы обо толкунда жана НТС телеканалында түз эфирде орун алды. Угарман, келген таланттар ким деп кызыгып турсаңыз, элдик таланттар менен тааныштырайын. Айнура Кабатаева жана Мирбек Давлеталиев бүгүнкү студиянын коноктору. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер! Микрофонго жакыныраак отуруңуздар, келиңиздер, өзүңүздөргө тартып алыңыздар дегендей. Кош келиңиздер, кандайсыздар, маанайыңыздар жакшыбы? Маанай жакшы. Сиздики, Айнура айым? Маанайыбыз жакшы. Баары сонун э? Буюрса. Ырдаганга даярданып келдиңиздерби, аябай күттүңүздөрбү деги эле? Сизчи, Айнура? Албетте, даярданып келдик. Анан Селкинчек долбоорунун кастинги жөнүндө суроо салып өтөйүн. Айнура эжеке, айтсаңыз, ошондогу толкундоолор кандай болду? Өтөм деп ойлодуңуз беле, жакшы тилек кылып келдиңиз беле? Ошол туурасында айтыңызчы. Калыстар тобу кандай баасын беришти, кимдер отурушту, эмне дешти? Албетте, кастингде жакшы сөздөрдү уктум. Толкундоолор болду, албетте, болот экен толкундоолор. Анан өттүм деп эле ойлогом. Анан силер чакырып калдыңар, келип калдык, өнөрүбүздү көрсөтөлү деп. Ал эми ырчылык өнөрүңүз качандан бери сиз менен бирге дейинчи? Комузду качан үйрөндүңүз эле, кимден үйрөндүңүз эле? Үй бүлөдө ким ырчы сизден башка? Бул ырчылык өнөрдү мен кичине кезимден эле ырдап келем. Мындайча айтканда, 10 жашыман баштап мектепте караоке конкурстарда ырдап жүрдүм. А жетинчи классымда комузду үйрөнүп, ошол бойдон комуздун коштоосунда ырдап келе жатам. Албетте, үйдөн апам кичине ырдап коет, апаман калса керек деп ойлойм. Сонун. Эми кезекти мен Мирбек агама узатсам, келиңиз. Сиз аккордеон канча жашыңызда колго алдыңыз эле, ким үйрөттү эле, үй бүлөдө ким ырдайт, кандай арыктан собакты эле дегендей? Мен өзүм Талас областынын Манас районунан болом. Бизде кошуна айыл, биздин айылыбыздын аты Кара Арча. Кошуна айылыбызда эстебиз Турсуналиев, Алымкул Үсөнбаев аттуу улуу төкмө акындар болгон. Алар бизде кошуна айылда, Арал деген айылдан болушат. Анан ошол өзүбүздүн абадан сууданбы деп ойлойм, элибиздин, журтубуздан. Анан апам дагы ырдап жүрчү. Бир аз музыкалык билими жок болгон, бирок тойлордо ырдап. Демек, бир арыктан суу ичип, бир жерден дем алып, анан ошол агаларымдан мага өткөн талант деп айткыңыз келип турат э? Ошондой деп ойлойм. Сонун. Экөөңүздөргө тең анда ийгилик каалайлы дагы. Бүгүнкү беттеш, менимче, чынчыл калыстык менен баалар коюлат деп ойлойм бүгүнкү беттешке. Угарман, экранда көрсөтүлгөн кызматтык санды терип, сиз байланышка келиңиз: 57 77 98 0312. Бизге жана сизге көпүрө боло турчу сандар. Келиңиздер анда, убакыттан көп уттурбай, ырга кезек берели. Кимиңиздер биринчи бүгүнкү селкинчекти күүгө саласыздар? Мында эмесе кыздын 40 жасы жолу дейт, анда Айнура эжекебиз. Айнура айым анда комуздун коштоосунда э. Рахмат. Анда баштаганда эле шаңдоорлордон баштап ырдап берели. Жакшы болот. Жүрөктү жүрөк тандасын деген жакшынакай Эй, бале, келиңиз. Кайгыны ойго илбейли, карылык эмне билбейли. Канаки, жаштар эмесең, ай, калкылда эркин билели. Кылчакта улам. Эмесең ай, карачы, кандай жарашып. Жүрөктү жүрөк тандасын, сүйгөндү сүйгөн жандасын. Дилеби кай бир уяңдар сүрдөнүп четте калбасын. Үйөдүңүз. ла ла лай ла най на на най най на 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 най на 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 най на на най най на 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 най най на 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 най най на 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 на. Азаматсыз Айнур. Рахмат. Аткаруусунда жаңырып өттү, каарман көрөрман, бул чыгарма шаңдуу чыгарма деп калды. Эми бул шаңдуу чыгармага биздин Мирбек мырза кандай ыр менен жооп узатат болду экен? Угармандардын саны арбын байланышка келген. Азыр бир чыгармадан кийин сизди катарга кошобуз. Угарман, келиңиз, Мирбек мырза. Андай болсо, мен эми өйрөтүндөнүн бири Ырысбай деп коет. Ырысбай Абдыкадыр агабыздын чыгармачылыгын көптөрү сыйлашат. Кыргызстанда эң жаккар, мыкты аккордеонист, мыкты обончу, мыкты аткаруучу болуп эсептелет. Анын артында конкурстар да болуп турат. Ошо Ырысбай агабыздын бизге «Сагындым туулган жер сени» деген Жакшы болот. Ошо менен баштап берейин. Келиңиз. Тулайын тартып алыстан, унутуп бардык нерсени, зарур болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени, зарур болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени. Канатым болсо азыр мен калкылдап учуп кетсем элем, калдайган сары талаңа карлыгач болуп жетсем элем, калдайган сары талаңа карлыгач болуп кетсем элем. Ээрчитип дайым бийикке, эсимден чыкпай келесиң. Сен жүрүп дайым денеде, сезимди бийлеп келесиң. Сен жүрүп дайым денеде, сезимди бийлеп келесиң. Уктасам кирет түшүмө аргымак чапкан талаалар, тыйылбай такыр кусалып, тынчыбай койдей саналар. Үйөдүңүз. Тыйылбай такыр кусалып, тынчыбай койдей саналар. Зарур болуп ансыз да, сагындым туулган жер сени, сагындым туулган жер сени. Эй, баракелде! Азаматсыз Мирбек Давлеталиевдин аткаруусунда «Туулган жер сени сагындым» деп керемет чыгарма жаңырды. Угармандар, катарыбызга жаңы эле кошулсаңыз, сиз «Селкинчик» долбоорун угуп көрүп жатасыз. Алгачкы конокту катарга кошуп, добушун угалы. Саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келиңиз. Рахмат. Эже. атпайбы добушунда. Чоң рахмат, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Эжеге сиздин алгачкы добушуңузду каттап койдум, ар дайым келип туруңуз дейли. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Алло. Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Жумагүл, алтын кыз, жакшысыңбы? Баары сонун, келиңиз, сиз кандайсыз? Сен да ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, аман бол, бар бол. Бүгүн да жакшы элдик таланттар келиптир, таланттарына таазим. Рахмат. Экөөсүң жакшы ырдайт экен. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Атым болсо Чынар, добушумду болсо Мирбекке берейин. Бар болуңуз, Чынар эжеке, аман болуңуз. Алтын айылына салам айталы. Добушуңузду мен Мирбек мырзага каттап койдум. Азырынча эки тарапта бирден бирден упай. Кезектеги конок, Кенже эжекем, саламатсызбы? Алло, Жумагүл. Оу. Кандайсың? Жакшыбыз, келиңиз. Кабыл болсун. Рахмат. Сага, Жумагүл, Оу. Ак Бермет сиңдиң салам айтып атат, жакшы күлкүсү, үнү жакшы экен деп Ак Бермет сиңдиң салам айтып атат. Чоң рахмат. Анан кийин экинчи саламды мен, Айнур эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Айнур эже, мырза, саламатсызбы? Силерге ден соолук, үй бүлөңөр менен аман болгула, бар болгула. Мен добушумду Айнур эжеге берейин кенже сиңдисинин атынан. Рахмат. Бар Чоң рахмат. болуңуз, кенже сиңдисинин атынан деп биз экинчи добушту Айнур айымга каттап койдук. Программабызды уланталы анда. Келиңиз, Айнур эжеке, сизден кезектеги ыр кандай болот? Келиңиздер, анда мен кытайлык кыргыздардын ырларынан аткарып берейин. Келгенде эле биздин айылга көңүлүм сүйүп ашыкты. Керемет экен о жигит, сүрөлүү дорун жаштыкта. Деңизчи. Эй, сүрөлүү дорун жаштыктан. Көңүлдү да көтөр жаз болуп, көрбөгөм сиздей жаш болуп. Айрылсам эгер, о жигит, арман деле өтөм мас болуп. Эй, арман деле өтөм мас болуп. Келгенде эле биздин айылга көңүлүм сүйүп ашыкты. Керемет экен о жигит, сүрөлүү дорун жаштыктан. Эй, сүрөлүү дорун жаштыктын, сүрөлүү чай дорун жаштыктын. Эй, баракелде, азаматсыз. Кытайлык кыргыздардын керемет чыгармасын Айнур айым инине жеткирип аткарып берди. Эми сиздин бааңыз кандай болот, угарман, көрөрман? Байланышка келиңиз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздерби? Бирге болсун, кош келиңиз. Мен бул Кочкорбай, Бишкек шаарынан, Сыналдан көрүп атам. Канчанчы айлампа, карындашым, бул? 39-унчу айлампа. 39-унчу. Бүгүн жакшы таланттуу ырчылар келиптир. Мен кааларым чың ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Добушум Айнура карындашыма. Рахмат. Сизге да Бар чың ден болуңуз. соолук, тунук эфир. Чоң рахмат, бар болуңуз, аман болуңуз, келип туруңуз, көрүп туруңуз дейли. Кезектеги конок, саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Жумагүл? Оо, кош келиңиз. Селкинчек аябай сонун селкилдеп атат. Жакшы ырчылар келиптир. Мен жигитке берип коеюн. Бар болуңуз. Оштон Эрмек. Эрмек мырза, оштой болобу, ошко салам айтайын. Чоң Добушуңузду мен жигитке каттап койдум. Айлампанын эсебинен соңку угарман, 57 77 98 сандарын терген, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, кандайсың? Жакшыбыз, келиңиз. Кутман кечиңер менен, Бирге болсун. күнүңөр менен. Эки жакшы ырчылар келген экен, мен кимисине берээримди билбей атам. Добушумду айымга берейин эми. Атыңыз ким эле? Атым Гүлмира, Кичигемден чыгып атам. Кичигемиңге салам айтабыз, эжеке. Гүлмира айым. Болуңуз. Ооба, мен сиздин добушуңузду айымга каттап койдум. Программабызды уланталы анда. Жаштыктын доорун сүрөлү дейт эжекем. Келиңиз анда, Мирбек мырза, кандай ыр менен жооп узатабыз? Анда мен деле ошол кытайлык туугандарыбыздын «Жүрөк сыры» деген бир жакшынакай ыр бар, ушунун баардыгы эле ырдап турушат. Мен да ошол ыр менен жооп кылайын. Келиңиз, жакшы болот. Сезбей арзуусун, турмуштун ашпай ашуусун, өтмөкмүн сени көрбөсөм, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Ай, баракелде, азаматсыз. Мирбек Давлеталиевдин аткаруусунда «Жүрөк сыры» деп аталды, угарман, бул чыгарма толкунубузда. Эми кезекти кайрадан сиздерге узаталы. Добуш берүү мүнөтү. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Рахмат, рахмат. Менин добушумду Мирбекке берейин дедим эле. Мирбек мырза, сиздин добушуңузду каттап койдум. Кайдан байланыштыңыз? Мен Бишкектен эле байланышып атам. Атыңыз? Атым Каныбек. Бар болуңуз, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Ар дайым көрүп туруңуз, угуп туруңуз дейлем. Кадырман угарман, катарыбызга жаңы эле кошулсаңыз, сиз «Селкинчик» долбоорун угуп жатасыз. Бүгүн келген таланттар элдик таланттар: Айнура Кабатаева жана Мирбек Давлеталиев. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Ооба, кош келиңиз. Мен көлдөн чыгып жаттым эле. Таанышалы, атыңыз ким, көлгө салам айтабыз. Атым Майрамкүл. Мен добушумду Мирбекке берет элем. Анан дагы жакшы каалоо тилегиңиз барбы деп сурайын десем, алыстап кетти. Добушуңузду каттап койдум Мирбек мырзага. Көлдөгү жалпы туруктуу каармандарга салам жолдойлу. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келиңиз. Сиздер менен бирге болсун. Бүгүнкү «Селкинчек» жакшы күйлөнүп атат. Бишкектен мен, атым Мен мырзага берет элем добушумду. Бар болуңуз. Мырзага сиздин добушуңузду каттап койдум. Айнур эжеке, келиңиз. Санжырага келбесем, мен сүйүүнүн баркын дагы, даамын дагы сезбей калмак экенмин. Жакшы эле бүгүн сени менен ырдап калдым келип деп, биздин угармандар айткандай, жигит деп коеюн. Бактылуу, сизден кандай ыр угабыз эми, кандай ыр менен жооп узатасыз? Келиңиздер анда, мен Мирбек мырзанын суроосуна, ырына жооп кылып, Эсенбек Мааданбеков агайдын «Кусалык» деген ырын аткарып берейин. Мен деле куса болуп жүргөм дейсизби? Келиңиз. Угарман, көрөрман, сиз бирдигиңизди толуктап, бизге байланышка келүүгө даярданып туруңуз. Азыр бир чыгармадан кийин биз сиздерди кабыл алып, катарга кошконго даярбыз. НТС телеканалынын «Селкинчек» долбоорун көрүп жатасыз. Ал эми «Селкинчектин» бүгүн 39-айлампасы. Келген мыктылар Айнура Кабатаева, Мирбек Давлеталиев. Таланттуулар даяр болсо, анда баштадык. Келиңиздер. Баракелде, кол чабууларды жөнөтө алам. «Кусалык» деп аталды бул чыгарма, Айнура Кабатаеванын аткаруусунда. Угарман, көрөрман, эми кезекти кайрадан сиздерге узатабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, Жумагүл, кандайсың? Жакшыбыз, кош келиңиз. Жаркылдап, жайнап чыгып калдың. Бүгүнкү алып келген ырчыларың жакшы, экөө тең «Селкинчекти» жакшы деп атат. Экөөнүн бири биринен да айырмасы жок болуп атат. Кимге берерибизди билбей баш ооруп отурабыз. Бирөөнү тандайлы эми. Бирөөнү тандайлы. Жумагүл, сага чоң рахмат айтабыз. Анткени эртеден кечке чейин радиодон да тынбай, таалыкпай эмгек кылып атасың. Бияктан дагы телевиденияда келип каласың. Ушул сага чыгармачылыгың көбөйө берсин сен. Кечинде жаңылыктардан чыгып каласың, жадаттың деп коесузбу? Таланттарың көбөйө берсин. Ушул жашсың, азыр эмгектен иштей бер. Ушул Санжыраны алып чыгып, кыргыз элинин жакшынакай эмеси да, белгиси ошону. Балам, сен таалыкпа, чарчаба, иште. Ооба, чоң рахмат. Анан ушу жаркылдап жайнаган Айнурага эле берип койсом деп атам, Бишкектен. Чоң рахмат. Бар болуңуз, аман болуңуз. Жакшы сөз жан иргитет дейт. Сиздер ушинтип колдоп турсаңыз, жакшы сөзүңүздөрдү айтып турсаңыз, анда биз кантип иштебейбиз, ырчылар кантип ырдашпайт? Добушуңузду каттап койдум, байланышка келип туруңуз. Саламатсызбы? Алло. Ау, кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Алло, Жумагүл. Ау. Кандайсың, Каражан? Жакшыбыз, келиңиз. Жакшы ырчылар алып келген турбайсыңбы? Эме, экөө тең эле жакшы деп атат, аябай сонун. Мен МТСтен көрүп атам, атым Кайкен апамын. Кайкен апа, добушуңуз кимге? Добушум могу жигитке, Мирбек дедиңерби? Ооба. Окубай калдым мен, ошо жигит. Мирбек мырзага добушуңузду каттап койдум. Бар болуңуз, байланышка келип туруңуз, көрүп туруңуз дейли. Айлампанын эсебинен соңку угарман, саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келиңиз. Кандайсыңар? Жакшыбыз, сиз кандайсыз? Ден соолук, Кудайга шүгүр. Бүгүнкү келген эки ырчы өйдөлөй берсин, балам, асмандап уча беришсин. Дагы далай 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 эмени көрүшөт, далай кишилер отурган жакшы жерге отуруп атышат, ырлары да жакшы экен. Ал дагы чоң кызга берип коеюн, Жумагүл. Ооба, каттап койдум. Чоң кызга. Чоң рахмат, апа, бар болуңуз. Айдай. Бар болуңуз. Аңарык айылынан. Жаңарыкка салам айтабыз, келип туруңуз. Жаңарыктан бизди угуп көрүп жаткан жалпы көрөрмандарга ысык салам айталы. Сиздер дагы байланышка келиңиздер, бүгүнкү таланттарды калыстык менен колдоңуздар дейм. Мен добуштарды каттадым, анда программабызды дагы да болсо жогоруда жаңыргандай керемет чыгармалардын алкагында алдыны көздөй улантабыз. Кусалык деп ырдап берди биздин Сулайым. Анда Мирбек мырзанын жообу кандай болот? Келиңиз. Эми канчалык көңүлдүү болоюн десең деле болуп кеткен жакшы ар кандай жагдайлар болот экен. Бул кусалык деген мен да бир Бостоңкуловдун ырын даярдап келдим эле. Анда мен ошо кусалык деген ырга, кусалык деген ыр менен жооп берейин. Жакшы болот, келиңиз. Сен өзүң ал тарапта жалгыз калдың, сен өзүң жалгыз калдың, сен өзүң. Ээ деңизчи. Өттү жаштык өзгөчөлүк ишенеген, текеберлик издеп жалаң чындыкты, турмуш бирип кезектеги жашоону ээрчип кеттиң кара тору жигиттей, ээрчип кеттиң кара тору жигиттей, кара тору жигиттей. Чачка бурулуп топтогонбуз биз азыр, макул болуп тагдыр деген ушуга, макул болуп тагдыр деген ушуга, тагдыр деген ушуга. Өттү баары эле бордону кусалып, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң, жалгыз калдың сен өзүң, жалгыз калдың сен өзүң. Ай, баракелде, азаматсыз. Косалык деп аталды бул чыгарма. Байкем, чындыгында аябай косо болуп аткан экен. Айнур эжекем качан, кайсы маалда кара тору жигитти ээрчип кетип калды болду экен. Азыр эми угармандардын добушунан кийин сурап көрөлүчү. Саламатсызбы? Алло. Ау, саламатсызбы, келиңиз. Саламатсыңар. Кутмандуу күнүңүз менен таанышалы. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким? Бишкек шаарында, Ибадат эже. Ибадат эжеке, сизди укканыма кубанычтамын, келиңиз. Мен дагы, Жумагүл, сени бүгүн көрүп абдан толкуп отурам. Передача жакшы өтүп атат, абдан зор, бали экөө тең бири биринен калышпайт жаш таланттар экен. Келечек алдыда, иштеш керек, алдыга алгалаш керек, үндү алдын жетишинче чыгара бериш керек. Элдин уул кыздары, сиздерге ден соолук, иштердин ийгилиги, бакыт таалай, жаштыктын жалындары жанып турсун, жаздын күнүндөй жаркылдаган жакшы күндөрдүн ырахатын көрүңүздөр, бактылуу жашоо каалайм. Мирбек, жакшы улуу адамдар, инсандар чыккан жерден экенсиң. Арал деген айыл абдан Кыргызстандын бийик жерлери, таланттын баары ушул жерден чыккан. Талантың бийик, аккордеонуң менен тең карып, ошо болбой калды дегенде Эстебес Турсуналиевдей ошондой доорго, деңгээлге жеткен бактылуу адамдардын бири болуп, өткөн адамдардын ордун толтуруп, алардан да артыгыраак кылып элге тартуулай бергениң бар болгонуң. Балам, мен сага берем добушумду. Рахмат, эже. Айнура кыз. Рахмат. Сенин да үнүң жакшы экен, татынакай экенсиң, сулуулугуңа суктанып отурам, сулуулук өчпөсүн. Коңузуң менен тең кары, баарыңыздарга тең бакыт таалай, Жумагүлгө болсо иштин ийгиликтери болсун, келечек алдыда бар болуңуздар. Бишкек шаары, Ибадат эже. Добушуңузду айтып кетиңиз, Ибадат эжеке. Мирбекке бердим деп айттым го. Мен унутуп калган турбаймынбы анда. Бар болуңуздар. Бар болуңуз, сиз да аман болуңуз. Мен сиздин добушуңузду Мирбек мырзага дароо каттап коеюн. Ар дайым байланышка келип, ушул эжекемдин сөз байлыгы өзгөчө баса белгилеп айтып өтпөсөм болбойт. Байланышка келгенде ар бир конокко токтолуп өтүп, анын мүнөзүн байкап дегендей, сулуулугун байкап, талантын байкап, чыккан жерин байкап, элин байкап, анан жакшы бир өзүнүн сөздөрүн айтып кетет. Ыраазычылык билдиребиз, байланышка келип туруңуз, сагындырбай, күттүрбөй. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Бука, кандайсың? Жакшыбыз, сиз кандайсыз, келиңиз. Орозоңуз кабыл болсун. Бирге болсун. Жумабекка, мен кайрадан байланышып чыгып атам, Дайнур апаң. Кубанычтамын сизди укканыма, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, жакшы, өзүң жашооң жакшыбы, балам? Сонун баары. Мен добушумду эме берип коеюн, бала жигитке берип коеюн. Жигитке сиздин добушуңузду каттап койдум. Бар болуңуз, келип туруңуз, жакшы барыңыз, үйдөгүлөргө салам айтыңыз дегендей. Кезектеги конок, саламатсызбы? Алло, Жумагүл. Оо, келиңиз. Кутмандуу кечиңер менен. Бирге болсун. Бүгүн дагы аябай эки жакшы таланттар келиптир, таланттарына таазим, дагы мындан ары жогорулай беришсин. Мен Бишкектен чалып атам, Айтбек эжеңмин. Айтбек эжеке. НТС каналынан көрүп отурам. Өзүңө да жакшы ийгиликтерди каалайм, кызым. Рахмат. Дайыма тунук эфирде ушинтип жаркылдап, Алмагүл эжеңдей болуп жаркылап, жашынакай болуп жүрө бер. Мен добушумду мына балама берип коеюн, кызыма дагы чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Кудай буйруса, маданиятка жакшы салым кошкон кыргыздын жаштарынан болуп, аман болгула. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Добушуңуздарды мен каттап койдум. Байланышка келип аткан, көрүп аткан, байланышка келейин деп аткан, бирок байланыша албай аткан угармандарга дагы ыраазычылык билдирели. Селкинчек долбоорун улантабыз. Анда келиңиз, Айнур эжеке, ээрчип кеттиң кара тору бир кыз жигитти деп биздин мырза ырдап берди. Анда сиздин жообуңуз кандай болот? Эртеден бери күтүп атабыз, кандай болот болду экен, кимди ээрчип кетти болду экен дегендей. Анда эмесе мен обону Каныкей Раймалиевага таандык «Эстей жүр» деген ырды аткарып берейин. Ээрчип кетсем да эстей жүр дейсизби? Эстеп жүр деп. Келиңиз. Жарашып басып чырайы, жан тартып назик ырайы. Болсо. Айтсам секет таарынба, көз караш менен карыба. Жан жарым болбой калган соң, жага берели баарына. Дагы айтсам секет таарынба, тагдырлаш жарым жанымда. Эркүдөн чыккан бул ырды да эстеп кой кээде жадында. Дагы айтсам секет таарынба, тагдырлаш жарым жанымда. Эркүдөн чыккан бул ырды да эстеп кой кээде жадында. Эркүдөн чыккан бул ырды да эстеп кой кээде, эстей жүр кээде жадында. Ай, баракелде, азаматсыз! Айнура Кабатаеванын аткаруусунда керемет чыгарма жаңырды, угарман, көрөрман. «Эстей жүр» деп аталды. Эми агамдын жообу кандай болот, бир аз ойлонуп турсун, анан биз үч чыгармандан кийин бирге угалы. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келиңиз, кутман күнүңүз менен о. Кутмандуу кечиңер менен. Бирге болсун. Эки жашка эки катышуучуга таланттар ташкындай берсин. Мен телевизордон көрүп атам, Бурул апаң. Бурул апам. Мен ал дагы кызга берейин добушумду. Бар болуңуз, Бурул апа. Сизге жагып атат демек, Жагып атат, ооба, жагып атат. Экөө тең эле жакшы айтат экен, бирок кыздыкы жакты мага. Ошол үчүн мен сиздин добушуңузду Айнур эжекеме каттап койдум. Байланышка келип туруңуз. Ар бир айланма сайын үчтөн угарман кабыл алабыз, эстен чыгарбаңыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Сиз сурасаңыз эле жакшы болочу. Сиз кандайсыз? Мен Жидегүл апаң. Жидегүл апа, кубанычтамын, келиңиз. Ошол экөө тең аябай жакшы ырдайт экен. Баягы кыргыздарда айтып коет го, бир бетиң өпсөм, бир бетиң калат дегенде, эгерде мен 75теги апаңмын, экөөнү тең берип койбойсуңбу? Шартты бузалыбы? Бузуп кой. Биз экөөнүн бирөөсүн тандашыбыз керек да, тең тең болуп калса кантебиз? Билем, эми ошону айтып атпаймынбы, экөөнү эле берип койчу. Эми 75теги апаң суранып атат. Макул, сиздин жашыңызга жетели, Рахмат. Бата кылып коюңуз. Айланайын. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Рахмат, бар болуңуз. Эки таланттын тең бетинен өбүп кетти окшойт апам. Ыраазычылык билдирем, каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Ооба, келиңиз. Менин атым Кубаныч, Кыргызстан чалсам. Экөөнү тең чыгармачылык ийгилик каалайм, добушум Айымга. Бар болуңуз. Айымдын кайсыл ыры жакты сизге десем, алыстап кетти окшойт. Айымдын ыры жактыбы, өзү жактыбы, ушул туурасында да бир аз айтып өтүп, анан добушуңузду узатсаңыз жакшы болмок. Ошентсе да рахмат айталы, программабызды улантабыз. Жаңы саатка жаңы эле өттүк, угарман. Көз ачып жумганча караңызчы, төртүнчү саатыбыз артта калды. Мен болсо кезекти Мирбек мырзага узатайын. Келиңиз, «Эстей жүр» деп ырдап берди биздин Айым. Эстейбизби же эстебейбизби? «Эстей жүр» деген жакшынакай ырды аткарды Айнур айым. Андай болсо, мен ошо Кадыралы Артыковдун «Сүйүүгө таазим» деген чыгармасы менен жооп кылайын. Келиңиз, жакшы болот. Балбалдаган көздөрүңдө неге сола чачырап, кызгалдакка эринедериң сезимиңди жашырап, кызыл алма мени кылдың, кыялымды төшөмөдөн нөшөр болуп кусалыкты жулду чей батырап, назик мукам гүлөңдөн төгүп койчу күлкүңдү, ыр сунайын бир өзүңө махабатым тартуулап. Эй, бале! Жаркыйт көңүл сен эстесем, чар тарабын гүл жайнап, жалын болуп жана жүрөк махабаттын өртүнүн, азгырасың жан дүйнөмдү ак кайыңдай бир байлап. Айнур. Жашка айланат, бирок сүйүүм кыярбайт. Жугасындай жаштыгымды саргайтпачы, өтүнөм. Көздөрүмө сүрөт болуп элестериң байланып, көрүп турам, жаным, сенден кайталаңгыс сулуулук. Коштоп келем сени жандап, өмүр бою айланып. Күнөңдөн сен мага төгүп турчу жылуулук. Өзүң барда күндөр сулуу, дүйнө сүйкүм ажайып. Өмүрүмдү бүтүн бойдон сунам сага ыр кылып. Өзүң барда күндөр сулуу, дүйнө сүйкүм ажайып. Махаббатым бүтүн бойдон сунам сага ыр кылып. Ак сүйүмдү бүтүн бойдон сунам сага ыр кылып. Баракелде. Кол чабууларды жаңырталы. «Сүйүүгө таазим» деп аталды, угарман, бул чыгарма Кабдалы Артыковдун жакшы ыры. Бүгүн Мирбек Давлеталиевдин аткаруусунда Санжыр радиосунун толкунунда орун алды. Эми кезекти кайрадан угармандарга узатып, 24:54 менен аяктаган көрүүчүбүздү катарга кошолу. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Силердин берүүнү көрүп отурам. Биринчиден, Жумагүл, сага ишиңе ийгилик. Чоң рахмат. Алгалай бергиле, өсө бергиле. Анан Мирбек менен Айнурага дагы чыгармачылык ийгиликти каалайм. Азаматтар, ушинтип эле кыргыз элинин жан дүйнөсүнө майрам тартуулап жүрө бергиле. Менин добушум Мирбекке. Чоң рахмат, эже. Бар болуңуз. Келип туруңуз. Салкын эжең Мирбек. Азаматсыңар, алгалай бергиле. Айтканыңыз ийгилик каалайм. Сизге да ийгилик каалайбыз. Келип туруңуз байланышка. Мен сиздин добушуңузду Мирбек мырзага каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутмандуу кеч. Бирге болсун, кош келиңиз. Селкинчек жакшы күйлөнүп атат. Азаматсыңар. Таланттарына таазим. Мен Бишкектен Айсулуу. Добушум Айнурага. Бар болуңуз. Айнура айымдын кайсыл ыры жакты сизге деп суроо узатайын десем эле, угармандардын баары шашылышпай тур. Эмне болду же урукканга шашылып атабы, алыстап жатышат. Соңку угарман Айлампан эсебинен. Саламатсызбы? Саламатсыңбы, Жумагүл? Жакшы, кош келиңиз, Курманжан апайым. Бийиктик каалайм, бактылуу болобу демекчимин. Экинчи салам, мына жаштар келип туруп экөө жакшы ырдашат экен. Ырларына таазим. Менин добушум жигитке. Курманжан апа, Сузактан. Рахмат. Бар болуңуз. Келип туруңуз, Сузакка салам айталы. Добушуңузду мен жигитке каттап койдум. Ооба, чындыгында келген эки талант тең мыкты ырдайт. Эки талант тең калыстар тобунун калыстыгынан өтүп, анан Санжара радиосунун сахнасына келип отурган учуру. Калыстар тобунда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери дагы отурганын бир ирет эске салып өтөлү. Бул эми финалга тандоо отуруу азырынча, балким, бүгүнкү келген таланттардан Айнура айым, балким, Мирбек мырзаны дагы биз жакынкы күндөрү финалдык турдан, жарым финалдан, балким, супер финалдан көрө алабыз. Андыктан бүгүнкү сиздердин байланышка келген ар бир сөзүңүздөр, ар бир добушуңуздар маанилүү. Программаны уланталы. «Сүйүүгө таазим кылам» дейт биздин жигит. Анда Айнура айымдын жообу кандай болот? Келиңиз. Анда мен Майра Керим кызынын «Сезим жанары» деген ырын аткарып берейин. Эй, бале, жакшы болот. Сурап дарегим кадала түштү оттой карегим. Бейкабар жүрсөм, берип кеттиңби, багып алгын деп сүйүү. Айт ошол саламың, оозун тырмадың бүткөн жарамдан. Жарк эткен нурдан жалдана түштү жалынга толуп сезим жанарым. Сезим жанарым, селдей агарым, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде санап кадамым, санаага түшсөм кайдан табамын? Кабарың мага айтчы, карагым, кусалык кылса кайдан табамын? Кучагын жазып тосуп аларым, кучагын жазып тосуп аларым. Ай, баракелде, азаматсыз, мыкты аткаруу, мыкты чыгарма. «Сезим жанары» деп аталды, угарман, көрөрман. Эми кайрадан сиздин добушуңузга кезек бербесек болбойт. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Ой, кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Рахмат, өзүңөрдүн дагы кутмандуу кечиңер менен, иштериңерде ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Ушундай жаркылдап түз байланышта өнөрпоздорду чыгара бер, өнөрлөрү улана берсин. Айнура, сага да ийгилик. Бирок, Мирбек, сага мен ушу добушумду берем. Мындан ары дагы өнөрүң өсө берсин, эл алдында өзүңөрдүн өнөрүңөрдү тартуулап жүрө бергиле, иштериңерге ийгилик каалайм. Мен Бишкектен чалып атам. Бар болуңуз, добушуңузду каттап койдум, байланышка келип туруңуз. Айым, кезектеги конок, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келиңиз, жакшыбыз. Мен көрүп атам ушул передачаны, абдан жагып атат. Мирбек инимдин үнү өзгөчө, бир башкача, бир өзгөчө үнү бар. Ушул Мирбек инимди колдойм. Бишкектен чалып атам, атым Амантай. Бар болуңуз, добушуңузду мен ошол үнү өзгөчө иниңизге каттап койдум. Ар дайым байланышка келип, келген таланттарды колдоп туруңуз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Менин атым Альбина болот. Мен добушумду Мирбек байкеге бергим келет, себеп дегенде ырдаганы мага абдан жакты. Сиз кайдан байланыштыңыз? Мен Бишкектен байланышка чыгып жатам. Атыңыз? Альбина. Альбина, бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду Мирбек мырзага каттап койдум. 17-сааттын 14-мүнөтү, угарман. Санжара радиосунун толкунунда, НТС телеканалында кыскача жарнама. Биздин толкундан алыстабай туруңуз. Андан соң анан келген таланттардын кезектеги өнөрлөрүнө күбө болуп, ырларын угабыз. Алты бакан селкинчек, аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет. Ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17-сааттын 21-мүнөтү, угармандар, Селкинчек долбоорун Санжыра радиосунун толкуну аркылуу угуп, НТС телеканалынан көрүп атасыздар. Бүгүнкү келген элдик таланттар Айнура Кабатаева жана Мирбек Давлеталиев. Ырдоо кезеги биздин мырзада. Келиңиз, Мирбек ага, кандай ыр угабыз? Бул мүнөттөрдө программабыз да акырындап жыйынтыкталып баратат, билинип билинбей. Келиңиз. Анда эмесе Айнура айым ошо токмок Майра Керим кызынын бир ырдап берди. Анда эмесе мен да ошондой эле бир токмо Асырал Айталиев агабыздын «Ак шоокум» деген ыры менен жооп берейин. Жакшы болот, келиңиз. Эй, бале. Дайрасын ойдун кечеме, ажарын жүрөк жандырган, ак шолкумай сени деп сеземин. Ажарың жүрөк жандырган, ак шолкумай сени деп ай сеземин. Көздөрүң алуу жаккандай, көк карикте көп сыр жаткандай, таасириң мынчаң сүйкүмдүү, жайлоодон аткан ак таңдай, таасириң мынчаң сүйкүмдүү. Жайлоодон эй аткан эй актандай. Сен турган кыштак жаркырап, көңүлгө элес калтырап, эзбесең ай бул жүрөктү, эч акы бир өчүң барчылар. Эзбесең бул жүрөктү, эч акы бир өчүң барчылар. Көрбөсөм көнүм ай жайланбай, көп ишим унут калгандай. 10 мүнөт турсаң жанымда, ошол күнү мага майрамдай. Жарым саат турсаң жанымда, ошол күнү мага майрамдай. Ошол күнү мага майрамдай. Баракелде, кол чабууларды жаңырталы. Шокум деп ырдап берди биздин Мирбек агабыз. Кадырман угарман, 17-сааттын 24-мүнөтү, алдыда бизде 20 мүнөт аралыгында гана убактыбыз калды. Соңку угармандарды катарга кошобуз. Байланышка келип, ой пикир калтырып жетишиңиз. Саламатсызбы, саламатсызбы, кош келиңиз, угарман, эфирдесиз. Убакытты көбүрөөк албаңыз дейли. Байланышка келүү үчүн бирдиңизди толуктап, анан байланыш жакшы болгон жерге туруп, биздин катарга кошулсаңыз, экөөбүзгө тең сонун бир мүмкүнчүлүк болмок сүйлөшүүгө. Экрандагы сандар азыркы тапта кызматта. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Рахмат. Мен Таластан чыгып атам. Мирбекке берем добушумду. Атыңыз ким эле? Атым Садагүл апаңар болом, Манастыр районунан. Бар болуңуз, Садагүл апа, байланышка келип туруңуз. Добушуңузду мен ошол өзүңүздүн уулуңуз, өзүңүздүн улунуңуз дейин, Мирбек мырзага каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатсызбы, кош келиңиз. Бишкек шаарынан Сүйүн, ар дайымкы угарман. Менин добушумду Мирбек байкеге. Бар болуңуз. Эмнегедир байланыш жакшы болбой, үнүңүз бизге угулган жок. Ошентсе дагы добушуңуз Мирбек мырзага экенин уга алдык. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз? Угарман, сизден көптөн көп сураналы, байланышка келерде үн алгы сыналгын үнүн өчүрүп коюп, анан байланышка келиңиз. Саламатсызбы? 6006 менен аяктаган угарман катардан алыстап кетти. Саламатсызбы, кезектеги конок десем дагы, эмнегедир угармандар байланыша албай жатабай туруп, эмне болуп атат? Саламатсызбы? Алло, Жумагүл, кандайсың? Жакшыбыз, кош келиңиз. Сиз кандайсыз? Жакшы. Мен Рамазан айыңар менен. Рахмат, куттуктайм сизди дагы. Мирбек балама добушумду берип коеюн. Балаңызга добушуңузду каттап койдум. Атыңыз ким, айтып коюңузчу? Атым Кожомат, Бакай атадамын. Бар болуңуз, келип туруңуз дейли дагы. Сиздин дагы деги эле бизди угуп көрүп жаткан жалпы кыргыз элин Рамазан айы менен, улуу ай менен эртеби кечпи сөзсүз түрдө куттуктап өтөлү. Туткан орозоңуздар кабыл болсун дейли дагы. Мен ырдоо кезегин Айнур айымга узатайын. Келиңиз, ак шокум караганың кандай сүйкүмдүү деп ырдап берди биздин жигит. Анда сиздин жообуңуз. Рахмат. Анда мен «Угузчу бир сөз» деген ырды аткарып берейин. Жакшы болот. Мирбек агам азыр коштоп берсе, Айнур эжеке могомуздун коштоосунда «Угузчу бир сөз» деп жакшы бир оон сөз контурат. Күнү бизди далдалап, күн сайын өсөт алма. Козгогум келип сырыңды, колуңду коюм кармалап, кармалап. Ай, баракелде, бар болуңуз, Айнура айым, үйүңүзгө береке, колуңузга береке дейли. Тогузчу бир сөздө ырдап берди биздин таланттуу айым. Эми коноктун добушун угалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Сиздер менен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Көк жатсын, ийгиликтерге жетсин, аман болушун. Жумагүл, сага да ден соолук. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Мен Бишкектен көрүп атам, атым деп, менин добушум диний жакшы туруп атат. Бар болуңуз, Толдурбек мырза, келип туруңуз. Добушуңузду мен иниңизге каттап койдум, сизге да ийгилик каалайбыз. Саламатсызбы десем, угарманым алыстап кетти. Аракет кылыңыз, алдыда жарым саат аралыгында убакыт бар. Саламатсызбы? Ооба, кош келиңиз. Алло. Кош келиңиз. Ооба, сизди угуп атабыз, келиңиз. Жумагүл. Ооба. Мен Москва районунан, Сретенка айылынан чалып атам. Кызым, экөө тең жакшы ырдап атышат. Мен могу кызыма берип коеюн аны голосумду. Добушуңузду, ооба, мен каттап койдум. Атыңызды айтып коюңузчу. Атым Тобокел. Тобокел мырза, сонун атыңыз бар экен. Ар дайым байланышка келип туруңуз. Мен добушуңузду кызыңызга каттадым. Саламатсызбы? Угарман, маек бербеңиз, сизден көптөн көп суранабыз. Сизге чалганга баары бир убактыбыз жок, чала албайбыз, чалганга мүмкүнчүлүк жок дегендей. Саламатсызбы? Саламатсызбы? 8063 менен аяктаган угарман, саламатсызбы? Алло, саламатсыңбы? Кутмандуу кечиңиз менен, келиңиз. Кутмандуу кечиңер менен. Алда Мирбекке добуш берип коеюн дедим эле. Добушуңузду каттап койдум мен. Сиздин атыңыз ким эле? Таластан Абдулла. Абдулла мырза. Рахмат, байке. Сиз менен таанышканыбызга кубанычтабыз. Талас жергесине салам айталы. Мен сиздин добушуңузду каттадым. Эми кезекти ушул иниңизге узатайын. Кайрадан аккордеондун коштоосунда кайсыл ырды угабыз? Келиңиз. Мына ушу акыркы добуш Таластан болчу. Таластан Сабатар Исаковдун «Өтүнүч» деген ыры менен жооп берейин. Жакшы болот, келиңиз. Чачып ачылган кызыл гүлдөй жипең аңкып, сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн жаткандай булбул сайрап, жаткандай булбул сайрап, торгой таңышып. Эй дегизчи. Сен ойлоп өзүмчерең аюу барамын, жакшы сөз угуп качан мен кубанамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчы, эй суранарым. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчы, эй суранарым. Салыктың ай кетир албай, көргөндө сени тиктейм мен көзүмдү албай. Айсыңбы же көктөгү кантип жетем, алтыным кыйнадың го, алтыным кыйнадың го, сен өчүң бардай. Айсыңбы же көктөгү кантип жетем, алтыным кыйнадың го, алтыным кыйнадың го, сен өчүң бардай. Алтыным. Баракелде, кол чабууларды жаңырталы. «Өтүнүч» деп аталды бул ыр, угарман, көрөрман, Мирбек Давлеталиевдин аткаруусунда. Угарман бар, саламатсызбы? Кандай, жакшыбы? Жакшыбыз, сиз кандайсыз? Келиңиз. Жакшы, Рамазан айыңар менен. Бирге болсун. Бир жакта эле экен. Дагы бир жолу айтсаңыз. Жигитке берейин. Добушуңузду мен жигитке аттап койдум. Байланышка келип туруңуз э. Ой. Ооба. Түгөлбай Казак. Түгөлбай Казаковдун ырларынан суранып атат окшойт биздин угарманыбыз. Мүмкүнчүлүк болсо, алдыдагы мүнөттөрдө аткарып бергенге аракет кылалы. Эгерде мүмкүнчүлүк жок болуп калса, анда кийинки уктурууларда балким сиздин суранычыңыз орундалат. Саламатсызбы? Жумагүл, саламатсыз. Бишкектен Эсен. Эсен мырза, укканыма кубанычтамын, келиңиз. Конокторуңуздун өнөрлөрү өркүндөп, таланттары ташкындай берсин дейм. Биринчи, экөө тең азаматтар экен. Эми жанакы Айнурага бербесем болбойт, себеп дегенде ал комуз менен коштоп ырдайт экен, биринчиден. Экинчиден, жана Жеңишбектин ырын ушунчалык сезим менен, ушунчалык берилүү менен ырдады да, мына өзгөчөлүгү көрүнүп турат. Рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, Эсен мырза, ар дайым байланышка келип туруңуз, күттүрбөй. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кутмандуу кечиңиз менен, келиңиз. Рахмат. Биз мынау Санжырага сунук эфир каалайбыз. Чоң рахмат. Тиги жигитке добушумду берип коеюн дедим эле, жакшы ырдап жатат. Жигиттин аты Мирбек э? Рахмат. Менин атым Абдылда, Бишкектен чалып атамын. Бар болуңуз, Абдылда мырза, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Программабызды уланталы анда, келиңиз, Айнура эжеке, сизден кандай ыр угабыз? Угармандарыбызга сиздин ырдаганыңыз жагып аткан экен, сулуулугуңуз жагып аткан экен. Анда эмесе мен обону Кундуз Таштаналиевага таандык «Күчтүү сезим» деген ыр аткарып берейин. Жакшы болот. Баланы кимдер сүйбөгөн, бап эстеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына азап үйбөгөн. Тул болуп калса баласы, түгөлөт экен айласы, берүүгө жанын даярда болсо эгер анын айласы, берүүгө жанын даярда болсо эгер анын айласы. Кызыгы жоктур дүйнөнүн, кыйналып бала бакпаса, унутат кыйын күндөрүн, эмгегин уулу актаса. Ылжырып ойноп күнү түн, эртеңден үзбөй үмүтүн, ээси болуп жашоонун, ата жашайт бал үчүн. Балдарым менин кымбатым, балдарым менин сырдашым, жаралбай калганда алар жашамак эмес курбашым. Бала деп согот жүрөгүм, бал үчүн жашап жүрөмүн, бел байлап мындан арыда бал үчүн өмүр сүрөмүн. Бассам да турсам тилегим, балдарга өмүр тилеймин, баарынан күчтүү сезим бул бала сүйүү деп билемин, баарынан күчтүү сезим бул бала сүйүү деп билемин. Ай, баракелде, азаматсыз. Рахмат. Күчтүү сезим деп аталды бул чыгарма. Угарман, көрөрман, эгерде бул мүнөттөрдө жаныңызда кичинекей бөбөгүңүз, балким небереңиз ойноп жүргөн болсо, анда кучактап, жүзүнөн сүйүп коюуну унутпаңыз дейли. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Рахмат, рахмат. Селкинчекпи? Дал өзү. Жакшы, бул бир берүүнү дайым көрөбүз. Добушумду берейин дедим эле. Кимге берейин дедиңиз эле? Мырзага берип коеюн добушумду. Эмнеге мырзага? Мырза көбүрөөк, берки кыз да жакшы ырдайт экен, анан бирок мырзаныкы көбүрөөк жагып атат, анткени жана кичине инструмент, аккордеон тартат экен, ойнойт экен. Чоң рахмат, бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду мырзага каттап койдум, байланышка келип туруңуз. Саламатсызбы, угарман, келиңиз. Алло. Оо, кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсыңар? Жакшыбыз. Санжара радиосу, угуп атабыз сизди, келиңиз. Ооба. Ишиңер ийгилик болсун, жакшы ырдап атышат. Кызга берип коеюн мен добушумду. Чоң рахмат, апа, бар болуңуз. Токмокко салам айтабыз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз деп узатайын. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Кутмандуу кечиңер менен, Жумагүл, кабыл болсун. Рахмат. Баарыңарды орозо айыңар менен куттуктайм, куткан орозоңор кабыл болсун. Мен бир эме айтып кетсем болот десиңерби? Мен Кубанычбек Ишеналиев байкем. Тааныдым, келиңиз. Могу Айнуранын фамилиясын титурга туура эмес жазып атат, Каратаева деп. Ооба, мен сизге эфирден тышкарыда эскерттим эле, аны эфирден айтуунун кажети жок го. Эми мен ошо мынакей экөөнү тең чыгармачылык ийгилик каалайм. Мирбек да жакшы ырдап атат, Айнура да жакшы ырдап атат. Анан ошо Айнурага добушун берип коеюн. Рахмат. Бар болуңуз. Бар болуңуз. Каттап койдум мен сиздин добушуңузду, байланышка келип туруңуз. Мыкты коштоочу десем дагы жаңылышпайм. Ооба, Айнура айымдын негизи фамилиясы Айнура Кабатаева. Эртеден бери эфирде кайталап кайталап, кайра кайра айтып атабыз, бирок эми анча мынча катачылыктарды сөзсүз түрдө эске алабыз. Эфирден кийин оңдолбой турган нерсе эмес, оңдоло турчу нерсе. Анан Айнура эжекем капа болбойт деген ойдомун. Айнура айым? Жок. Капа болбойсуз э? Баары сонун, баары жакшыбы? Чарчаган жоксуздарбы? Жок, чарчаган жок. Маанайыңыздар кандай? Жакшы. Маанайыбыз жакшы. Сонун болсо, анда соңку угарманды катарга кошоюн. Саламатсызбы? Саламатчылык. Оо, кутмандуу кечиңиз менен, келиңиз. Могу Айнурага берет элем голос, Бишкектен. Рахмат, апа, бар болуңуз. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Анда Мирбек мырза, келиңиз. Күчтүү сезим ырына кандай ыр менен жооп узатасыз? Эми бул күчтүү сезим деген бала жөнүндө болуп калат, бирок ошондой болсо да, мен бир Таң сыр деген бир жакшы ыр бар, ошо менен Жакшы болот, келиңиз. жооп берейин. Көрүшкөндө көздөрүңдөн чагылаган нурларынан курган кайран көпүрө. Келиңиз. Мекемине күлмөн санам жамылган, өтүмү жок болгонума өкүнөм. Кимге айтып күйүтүмдү, кимге барып өтүнөм? Ай, ай, кимге айтып күйүтүмдү, кимге барып күнү түнү, кимге барып өтүнөм? Таң сыры табышмактуу таң сыры, тандап кеттиң таң салкын өлкөнү. Табаң албайм кайрылганда айтчынын, артык мекени башка жерден көркөмүм. Барып алсаң да бир келерсиң Ала Тоону көргөнү. Ай, ой, ары болсаң да бир келерсиң, эстегенде сермелерсиң Ала Тоону көргөнү. Кала берем мекенимде сен эстеп, жүрүс экен деп алыс жерде аман сон. Өтүнөрүм көкүрөгүм элестеп, жалын үркөн үскүрүгү жанар тоо. Жалын бүркөн үскүрүгү жаңырыгы жанар тоо. Ай, ой, ары болсаң да бир келерсиң, эстегенде сермелерсиң Ала Тоону көргөнү. Ала Тоону көргөнү. Баракелде. Кол чабууларды жаңырталы. «Таң сыры» деп аталды бул чыгарма Мирбек Давлеталиевдин аткаруусунда. Кезектеги угармандын оюну калычы. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандай? Жакшыбыз, кош келиңиз. Орозо кармаса, орозоң кабыл болсун. Бирге болсун. Эми алдыгы балага берип койсун, ырдап койчу, талапты балага берип койчу. Добуш Медина эжем, Бишкектен чалып атам. Бар болуңуз, келип туруңуз. Мен сиздин добушуңузду жигитке каттап койдум. Кезектеги угарманды катарга кошо берели. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келиңиз. Ден соолугуңар чың болсун. Чоң рахмат. Коштоп, коштоп ден соолук каалайм. Ырчыларды дайым колдоймун. Мен Жалал Абад областынын Барпа айыл өкмөтүнөн Жумагул Аскар Алакан. Кош келиңиз. Укканыма кубанычтамын. Угарманым. Менин кыскасы бир жакшы да деген да. Ооба. Айымга. Бар Чоң болуңуз. рахмат, бар болуңуз. Жакшы кыласыз, добушуңузду мен каттап койдум. Жалал Абадка салам айтайын. Айлампанын эсебинен акыркы угарман 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Эй, саламатсыздар. Кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм эки жакта. Бишкектен чалып атам. Добушумду Айнурага кызылга коеюн. Бар болуңуз, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз дейли. 17 сааттын 47-мүнөтү. Бул чыгармабыз соңку чыгарма болуп калышы дагы толук мүмкүн. Келиңиз, Айнура айым, колубуздун коштоосунда анда бир чыгарма аткарып бериңиз. Акыркы ыр кандай аталат? Келиңиздер анда, мен бул жаңы бир ыр үйрөнүп жаттым эле, ошону аткарып берейин. Келиңиз, жакшы болот. «Бактылуу болсун апалар, аталар» деген ыр экен, ошону аткарып берейин. Баракелде. Саналбай өтүп жаштагы чачтарды бубак каптады. Биз белгун мезгил сыяктуу күндөрдүн ээрчип аптабы. Калсачы дайым түбөлүк, эй, түбөлүк, ой, түбөлүк. Картайбас болуп, картайбас болуп жашылып. Басып бир өттүк кырларда, балалык бизден уурдалды. Бир болгон мезгил сыяктуу баягы эле ыргалды. Бактылуу болсун аталар, эй, апалар, эй, адамдар. Балдардын көрүп, кыздардын көрүп жыргалып. Саламатсызбы эле. Кол чабууларды жаңырталы. Айнур эжекемдин аткаруусунда жакшы бир чыгарма, үй бүлөлүк чыгарма угуп алдык. Угарман, көрөрман, сиздин оюңуз кандай? Чыгарма сизге жактыбы? Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен, кош келиңиз. Саламатсызбы, келиңиз. Оу, угарман, эфирдесиз, келиңиз. Кадырман угарман, байланышка келгенде баатыраак өзүңүздү тааныштырып, добушуңуз кимге, балким жакшы каалоо тилегиңиз болсо, убакытты көп албастан сүйлөсөңүз жакшы болот эле. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кутмандуу кечиңиз менен, келиңиз. Мен Гүлжан, Бишкектен. Мирбекке добушум. Добушуңуз Мирбек мырзага. Бар болуңуз, келип туруңуз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Кезектеги конок, саламатсызбы десем, алыстап кеттиңиз окшойт. Байланышка чыгып, добуш бере албай калган угармандар, сиздер Санжыра радиосунун жеке Инстаграм баракчасына кирип, мына бүгүнкү келген эки талант, Мирбек мырза жана Айнур айымдын сүрөтү азыркы учурда соц тармактарга киргизилди. Мына ошол сүрөттүн астына сизге кайсыл талант жакса, ошол таланттын атын жазып коюңуз: «Менин добушум Айнур айымга, балким Мирбек мырзага» деп. Анан добуштар эсептелиш үчүн сөзсүз түрдө Санжыра радиосунун баракчасына катталышыңыз керек. Саламатсызбы? Алло. Кутмандуу кечиңиз менен, келиңиз. Мен Бишкектен, Табылды. Табылды мырза, добушуңуз кимге? Добушум Мирбекке. Добуш кичине, бирок айнур беришим керек болду добушту. Каттап койдум мен добушуңузду. Табылды мырза, келип туруңуз. Эми бүгүнкү күндүн эсебинен соңку угарманды катарга кошолу. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Кош келиңиз. Мен Бишкектен чыгып атам. Атым Дамира. Бул сулуу кызга берип коеюнчу. Рахмат, эже. Жактыбы сизге ырдаганы десем, эмнегедир бүгүн угармандар менин суроомо жооп бергиси келбей, бирөөсү да жооп берген жок. Эми жаккан үчүн добуш берип атасыздар да, ооба, ушундай эле кабыл алып коеюн. Каттап койдум бүгүнкү сулууларга, таланттууларга добушуңуздарды. Мен эми добуштарды деген тагыраак упайларды жаңыртуудан мурда келген таланттарга эркин микрофон сунгум келип турат. Келиңиздер, микрофонду өзүңүздөргө жакыныраак тартып, 1,5 саат аралыгында ырдап чарчасаңыздар керек, эми сүйлөп берели. Эфир жактыбы, сиздер ойлогондой болдубу, балким сиздер ойлогондон да жакшыраак болдубу, кандай болду, сиз күткөндөй болдубу? Айнур айым, сөз башы сизден болсун анда, келиңиз. Биринчиден, орозоңуздар кабыл болсун. Ушундай Рамазан айында келип сиздерге, Санжыра радиосунун угармандарына, көрөрмандарына өнөрүбүздү тартуулаганга биз да кубанычтабыз. Жакты эфир, албетте жакты. Толкундануулар болду дегендей. Ошол, орозоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз, Мирбек мырза, анда сөз сизде. Мен жана жетише албай калдым. Жана эжекебиз мен Арал деген айылдан деп кетти. Аралдан эмес, жанындагы Кара Арча деген айылдан болсо, эми алыс бир суу бир алышып бериш дегендей, ошондон болсо керек. Анан мен да ошо орозо кармаган мекендештерибиздин кармаган орозолору кабыл болсун демекчимин. Ыйык Рамазан айындагы ошо тилеген дубалар, тилектердин баары кабыл болсун демекчимин. Жерибизде тынчтык болсун демекчимин, элибиз тынч, аманчылык эле болсун демекчимин. Ушундай таланттарды алып чыгып аткан ушул силердин Санжыра НТС телеканалына да рахмат айтмакчымын. Мурун да катышканмын, анан бул жолу да катышып атам. Эфир жакты, аябай эле жакшы болду, жакшынакай эле болду деп ойлойм. Эми анын баардыгын таразага салган бул көрөрмандар, угармандар болот деп ойлойм. Баардыгына рахмат, добуш бергендерге да рахмат, бизди көргөндөргө да рахмат, бизди чакырып, бул жерге талантыбызды элге көрсөтүп аткан сиздерге да рахмат демекчимин. Ишиңиздерге ийгилик. Бар болуңуздар. Менимче, угарман, көрөрмандарга жакты деген ишеничтебиз, анткени азыр да болсо байланышка келген колдоочулардын саны арбын. Анан 1,5 саат аралыгында телефонубуз дагы чындыгында тынган жок. Ар бир байланышка келген, көрүп отурган, угуп отурган угармандарга рахмат айталы. Анан бүгүнкү селкинчектин жеңүүчүлөрүн жар салабыз. 1,5 саат аралыгында 19 упай чогулткан Айнура Кабаттаевага кол чабууларды жаңырталы. Рахмат. Ал эми 1,5 саат аралыгында угарман, көрөрмандардын добушу менен өзүнүн чөнтөгүнө 25 упай чогултуп, жеңүүчү болгон Мирбек мырзага кол чабуулар болсун. Катуураак кол чаап коелу. Мирбек мырза, жеңүүчү болом деп ойлодуңуз беле? Жок, ойлогон деле эмесмин. Кубанып атасызбы? Албетте. Кубанычыңыз билинбейт го эфирден айткандай. Чын эле мен күлгөнүм да бирдей, күлбөгөнүм да бирдей деген чын экен. Ошондой. Жеңишиңиз менен куттуктайбыз анда, бар болуңуз, Айнура эжеке. Сиз дагы чындыгында угармандар айткандай өзгөчө сулуу айым экенсиз. Үнүңүз да сулуу экен, өзүңүз да сулуу экенсиз дегендей. Эми балким финалдык турдан көрүп калабыз. Маанайды түшүрүүнүн кереги жок, эң негизгиси бул катышуу деп коет элибизде. Бар болуңуздар. Келген таланттарга ыраазычылык билдирип, ийгилик каалайбыз. Сиздин кызматыңызда, кадырман угарман, Жумагүл Замирбек кызы болдум. Бул күндүн эсебинен радио менен коштошом. Эртең саат 8де «Таң булбулу» программасынан кайрадан Санжара радиосунун толкуну аркылуу үн алышып амандашканча саламатта туруңуз дейин. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.